Ассаламу алейкум. Палестина кимдики? Палестина яхудилердики да, арабтардыкы да, перстердики да, түрктөрдүкү да эмес. Палестина мусулмандардыкы. Ошондой эле ылайыктуу болгон мусулмандар Палестинага ээлик кылганга, ылайыктуу болбогон убакта андан айрылышкан. Бани Израиль коому Палестина жерлерине кирүү керек болгон убакта алар Аллахтын буйругун аткарбай, андан соң 40 жыл чөлдөрдө тарбияланып, тобо кылып, кийин Палестинага кирүүгө уруксат берилди. Ошол убактагы Бани Израиль коому мусулман болуп, инсанияттын ичинен эң абзели эле. Бул жөнүндө Куранда: «Эй Исраил урпактары, силерге берген жакшылыгымды жана бир мезгилдерде силерди баардык ааламдан абзел кылганымды эстегиле». Бакара сүрөсү, 47-аят. Ибрахим алейхиссалам жалгыз Кудай дининде болуп, мусулман эле. Исхак алейхиссалам да, Муса алейхиссалам да жалгыз Кудай дининде болуп, мусулман болушкан. Бани Израиль коому да ошол убакта мусулман эле. Палестинага кирүү мүмкүнчүлүгү берилди жана ал жерде өкүм сүрүүнү башташты. Те мусулманчылыкка каршы иштерди кылып баштаганга чейин Бани Израиль коому дин менен алектенбей турган болушту. Илим менен, дин менен алектенүү бир гана дин уламаларына тиешелүү дейилди. Диний уламалар динди монополия кылып алышты. Калкка айтышты: «Силер чарбачылык, дыйканчылык менен убара болгула жана бизге 3-4 тыйын алып келип турсаңар, биз силер үчүн дуа кылып беребиз. 3-4 тыйын аркылуу силер динге кызмат кылган болосуңар жана ушул аркылуу силер бейишке киресиңер», — деп жарыялашты. Адамдарда да билим жок, диний илим да жок. А демек, дин ушундай экен, жумасына бир жолу 3-4 тыйын берүү экен деп, жалаң гана иш менен, жумуш мээнети менен алек болуп жүрүштү. Дин менен жалгыз диний уламалар алектеништи. Натыйжада инсандар күнөөгө батып, падыша, уламаларды улуулап, куттуу кылып алышты. Мал дүнүйөнү, мансапты жогору коюп алышты. Бул жерден сүргүн болуп, кийин тобо кылып, кайра кайтып келгенде өз каталарын дагы деле түшүнүшпөдү. Өзүнүн туура эмес иштерин улуу иш деп, үстүнөн башкарууну токтотуп, өз катасын карабай калышты. Башкалардын гана каталарын көрүп, тигинин бул күнөөсү бар экен, тетигинин тиги күнөөсү бар экен деп, башкаларга баа бере башташты. Ошентип Аллахтын наалатына кала турчу иштерди аткарып, соң Палестинадан айрылышкан. Дүнүйөнүн ар тарабынан сүргүн болушту. Буларды сүргүн кылган күч Рим империясы көп кудайлуулук дининде эле. 312-жылы Рим императору христиан динин кабыл кылат. Өлкөдө эгер саясат жогорудан төмөнгө боло турчу болсо, калктын этикаты император этикатында болгон. Демек, калк императордун динин, христиандыкты кабыл алышты. Элинин сабатсыздыгынан Инжилди, диний китептерди уламалар гана окушчу. Жана уламалар, Рим папалары ар кандай талдап, элге түшүндүрүп башташты. Ушундай жол менен адашып кетишти. Меккеде жашап жаткан Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга пайгамбардык берилди. Мухаммад алейхиссаламга пайгамбардык берилген жылдан баштап эле Бани Израиль коому жөнүндөгү аяттар түшө баштаган. Меккеде бир да яхуди жок болсо да, меккеликтер бул аяттар эмнеге түшүп жатканын түшүнүшкөн. Бизге да пайгамбар келди. Биз да нан көрдүк кылчу болсок, биз да пайгамбарга шүгүр кылуучулардан болбосок, ошол эле Исмайыл уулдары сыяктуу кор болобуз деп түшүнүшөт эле. Бирок текеберчиликтери себептүү кабыл кыла алышпаган. Чыккынчы, провокатор, бузгунчу, жинди, акча үчүн кылып жатат дешкен. Бүт меккеликтер жыйналып айтышкан: «Эгер байлык керек болсо, берели. Эгер максатың мансап болсо, өзүбүзгө падыша кылып алалы», — деген сунуштарына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жооп иретинде: «Бир колума күндү, бир колума айды алып берсеңер да, бул жолуман кайтпайм», — деген. Себеби бул жол машакат жолу, бул жол Аллахтын берген сыноосу жана аманат жолу эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеде динди даават кылып, 13 жылдан соң Мединага кетүүгө мажбур болду. Себеби Меккенин олигархтары, парламенттер олтуруп алышып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга өлүм жазасын өкүм чыгарышты. Бүгүнкү күндөгү көпчүлүк дуа кылса арзыйт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын убагында болуп калбаганы үчүн. Себеби пайгамбарыбызды жерин таштап кеткени үчүн провокатор, сыйкырчы, саткын деп айтышкан. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Мединага барып, ал жерде айланасына адамдар жыйналып, Куран мыйзамы менен өзүнчө мамлекет курулган. Бул өлкө толук мамлекет катарына кирүүсү Умар разиаллаху анху дооруна туура келет. Ошол убакытта калктын өзү Куран окуган, өздөрү диний амалдарды аткарышкан, чыныгы мусулман болууга аракет кылышкан жана ар күнү истигфар, тобо кылышкан. Тобо кылууну да пайгамбарыбыздан үйрөнүшкөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Мен күнүнө 70тен ашуун тобо, истигфар кылам», – деп. Тобону ким кылат? Өзүндө ката бар деген инсан кылат. Бирок яхудийлер андай эмес эле. Бейиштин ачкычы чөнтөгүбүздө деп билишет эле. Мөңгү кылып койгон эки үч амалым менен бейишке кирип кетем деп ойлошот эле. А мусулмандар Умар разиаллаху анху доорунда Фатиха сүрөсүнүн мазмунун түшүнүшчү, ажыга барып, зекет берип, курмандык чалган жана ар күнү садака берген инсанда акыйкат жолунда болбой калуусу мүмкүн. Ошон үчүн туура жолуңан адаштырбагын деп, ар бир намаздын ар бир рекетинде Фатиха сүрөсү окулат. Ушундай себептер менен Умар разиаллаху анху башчы болуп, мамлекет түзүлгөн доордо Палестина жерлери мусулмандардын колуна өтөт. 638-жылы Куддус эч кандай талашсыз мусулмандардын колуна өтүшүнүн себеби мусулмандар Ибрахим алейхиссаламдын дининде эле. Муса алейхиссалам, Сулайман алейхиссалам, Дауд алейхиссаламдын дининде болгон мусулмандарга Палестина жерлеринин үстүндө өкүм жүргүзүү берилген эле. Те мусулмандар яхудийлер кылган катааны кылгандарына чейин. Яхудийлер эмне күнөө, эмне ката кылгандыктан Аллахтын наалатына калган? Ондон көп кылмыш себептери бар. Биз үчөөсүн гана айтабыз жана бул үчөөнү өздөрүнө келген пайгамбарлар аркылуу Аллах наалаттаганын алардын өздөрүнүн куттуу китептери менен далилдейбиз. Биринчиси, жалган сүйлөгөндөрү үчүн. Калп айтуу наалатталган иш, бул Куранда да белгиленген. Экинчиси, куулук кылгандары үчүн. Үчүнчүсү, уурулук кылгандары үчүн. Бул сымал кылмыш күнөөлөр мусулмандардын ичинде жайылгандан соң, Палестинага өкүм жүргүзүү 1800, 1900-жылдары колдон кетти. Бүгүнкү күндө 2 миллиард мусулмандар жашай турган мамлекеттер бар. Бирок Палестина үчүн эч нерсе кыла албай жатышат. Анткени биз дагы деле оңоло элекпиз. Биз айыпты башкалардан издеп жүрөбүз. Бул айыпкер, тиги айыпкер. Өзүбүзгө күзгүдөн карап койбодук. Жөнөкөй ушул үч күнөөнү карасак, базарга чыксак, жалганды туш тараптан көрөбүз. Бул краска болбогон машина деп, тоголонуп кеткен машина айтылат. Жөнөкөй статистика: инфляциянын өлчөмү 14% деп айтылат. Жана теле берүүлөрдө, айланада тамаша менен болсун, чын менен болсун, жалган айтпаган канча адамды билесиз? Куулук, көз боемочулук, уурулук. Бул кечинде маска кийип алып үйгө түшкөн, бул уурулук эмес. Коррупция, мамлекет акчасын уурдап алуу. Бюджеттин акчасы калктыкы болгондуктан, элдин акчасын уурдоо. Өзү жакшы жашаса да, аз камсыздалган деген документ даярдап алып, акча алып жаткан болсо да, бул уурулук. Университетте профессорлор илимий иштерди көчүрүп, мунун себебинен акча таап жатса, бул да уурулук. Депутаттар шайлоодон мурда жашооңорду жакшылайбыз деп убада берип, депутат болуп, бюджеттен акча алып, олигархтардын, өйдөдөгүлөрдүн маанайына карап мыйзамдарды тастыктап жаткан болсо, бул да наалаттала турган иштерден бири. Ушундай эле президент да берген убадаларын аткарбаса, калктын арзууларын жокко чыгарып, алардын келечегин уурдаган болот. Мындай абалда кимдир сын айта турчу болсо, аны адашуучуга чыгарган мусулмандарга таң калабыз.